Саламатсыздар урматтуу окуучулар. Бүгүн сиздер менен каалаган бурчтун синусу, косинусу, тангенси жана котангенси деген темада сабак өтөбүз. Так, баштапкы радиус менен альфа бурчун түзгөн кыймылдагы радиустун V учу кайсыл чейректе жаткан байланыштуу, кайсы чейректе жатканына байланыштуу. Альфа бурчу тиешелүү чейректе бүтөт деп айтылат. Маселен, эгер кыймылдагы радиустун V бурчу биринчи чейректе жатса, альфа бурчу биринчи чейректен бүтөт. Үчүнчү сүрөттө көрсөтүлүп турат. Эгерде кыймылдагы радиустун учу экинчи чейректе жатса, альфа бурчу экинчи чейректен бүтөт. Бул биринчи сүрөттө көрсөтүлүп турат. Жана башка кыймылдагы радиустун V учу үчүнчү чейректе жатат. Биз альфа бурчун үчүнчү чейректен бүтөт деп айтабыз. Бул экинчи сүрөттө көрсөтүлүп турат. О чектин айланасында альфа бурчка бурганда А баштапкы радиусу ОV радиусунун өтүсүн дейли. Үчүнчү сүрөт. V чектин ординатасынан радиуска болгон катышы альфа бурчунун синусу деп аталат. V чектин абсциссасынын радиуска болгон катышы альфа бурчунун косинусу деп аталат. V чектин ординатасынын анын абсциссасына болгон катышы альфа бурчунун тангенси деп аталат. V чектин абсциссасынын анын ординатасына болгон катышы альфа бурчунун котангенси деп аталат. Эгер V чектин координаталары x жана y ал эми баштапкы радиустун узундугу r барабар десек, анда синус альфа биз байка айткан y-тин r болгон катышы, косинус альфа x-тин r болгон катышы, тангенс альфа y-тин x-га болгон катышы, котангенс альфа x-тин y-га болгон катышы болот. Ушуларды жазып алып, эми мисал иштегенге өтөбүз. Misal işte номер 6 konugu 174 bet. Çoğunluğu 40 gradus, 180 gradus, minus 100 gradus, 320 gradus, minus 30 gradus bolgon burçtardın ar biri kaysyl çeyrekte jata turgandygyn anyktagıla. Çıgarуу. Biz 40 gradus'tu çıgarıp görölü. Birinciden biz координаталык тегиздик түз сызыгын чийип алып, жана андагы айлананы көрөбүз. Биз радиандык ченде өткөндө айтканбыз. Эгерде сааттын жебесине карата карама каршы багытта бурулган бурч, бул не дегенбиз? Оң багыттагы бурч. Ал эми сааттын багытына карайта бурулган бурч, бул терс мааниге ээ дегенбиз. Демек, biz gradusты өлчөө үчүн атайын транспортер деген куралды пайдаланабыз. 40 градус. 40 градус табыла турган болсок, демек 40 градус биринчи чейректе жатат дегенди билдирет.